Ассаламу алейкум, туугандар, жалпы эле биздин Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыста иштеп жүргөн биздин мекендештер, амансыздарбы? Жалпыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтабыз. Бүгүн, буюрса, 2024-жылдын жаз айынын биринчи күнүндө турабыз. 1-март күнү, апта күнгө жума. Баарыңыздардын ыйык жумаңыздар маарек болсун демекчибиз. Адаттагыдай сиздерге Ноокат шаарындагы валюта курс бааларын тааныштырабыз. Бүгүн Ноокатта погода мына ушундай. Капитал Банк, бул жерде сатып алуу: доллар 89,40, евро 96,40, рубль болсо 0,97 тыйын болуп турат. 1000 рублиңиздер ошондо 970 сом болуп турган кези. Байчүшүн Банк, бул банкта сатып алуу: доллар 89,30 экен, евро 96,40, рубль болсо 0,971 тыйын. Туугандар, мен ар дайым айтып келем, мына ушул астагы номерлер аркылуу сиздер арзан электронный билеттерди алсаңыздар болот. Россиядан Кыргызстанга, Кыргызстандан Россияга, дүйнөнүн булуң бурчуна мына ушул арзан билеттерди аласыздар Нуржамал деген эжеден. Андыктан чалабыз, үйдө отуруп алып эле электронный билеттерди алсаңыздар болот. Эми болсо мен сиздерге бул жерден Дос Кредо банктагы курстарды көрсөтөйүн. Бул банкта сатып алуу: доллар 89,35, евро 96,40, рубль болсо бул жакта дагы 0,97 тыйын. Коммерциялык Кыргызстан Банк: доллар 89,30, евро 96,20, рубль болсо 0,97 тыйын болуп турат. Эми болсо мен сиздерге акча алмаштыруучу жерди көрсөтөйүн, обменниктер курстарды кандай койду. Обменниктер, акча алмаштыруучу жер: доллар 89,60, рубль болсо 0,965, казак тенге 18 тыйын, узбек сом 0,72 тыйын болуп турат. Каналга катталабыз сөзсүз түрдө. Эгерде бизде биринчилерден болуп жатсаңыздар, сөзсүз түрдө катталып, мына ушул чыгарылышыбызга лайктан аябай басып, былчытып коюңуздар. Эми болсо мен сиздерге Азия Банкты көрсөтөйүн. Бул банкта сатып алуу: доллар 89,40, евро 96,30, рубль болсо 0,97 тыйын. Мынакей, туугандар, бүгүн көрдүңүздөр, 1-март күнү Ноокат шаарындагы валюта курс баалары мына ушундай. Дагы бир жолу баарыңыздардын ыйык жумаңыздар мубарек болсун. Ассаламу алейкум, жалпы биздин Москва шаарында иштеп жүргөн мекендештер жана ошондой эле Москва шаарына жаңыдан гана барган биздин боордоштор. Эгерде сиздерде кандайдыр бир документ жагынан көйгөйлөр боло турган болсо, Төрөбеков Нурсултан деген баланы мен сиздерге сунуштаймын. Ал бала буюрса документтин баардык түрлөрүн жасайт: трудовой договор, перевод, паспорт, несудимый справка, регистрация деги эле документ жагынын бүт баардыгын базадан чыгарып, базадан чыга турган кылып, сиздерге жакшы кызматтарын, сиздерге жакшы документтерин жасап берет. Андыктан Төрөбеков Нурсултанга байланышып, ошол документ жагы менен иштешсеңиздер болот. Мына ушул астыдагы номерлер Төрөбеков Нурсултандын номери, андыктан кызматташабыз.